Кыргыз эл жазуучусу Түрксой уюмунун башкы катчысы, Токтогул мамлекеттик сыйлыгынын ээси Султан Раевди кыргыз адабият коомундагы эң эле жаңычыл, индивидуалдуу жазуу стилине ээ, аналитик жазуучу катары таанышат. Анын чыгармаларында турмуштагы ар кандай көйгөйлөр түрдүү кейипте, ар кандай ракурста чагылдырылат. Бүгүнкү бир китептин баяны аталган жазуучунун Топон романы тууралуу болмокчу. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү бир китептин баяны рубрикасында Султан Раевдин Топон чыгармасы тууралуу болмокчу. Топон чыгармасын Султан Раев диний жана неме түшүнүктөрдөн алган десек болот. Мисалы, акыр заман болгондо жер жүзүн топон суу каптайт деген түшүнүк кээ бир немелерде бар. Ошону топон суу мурдагы немеге кайрылып, анан 2050 жылга чейинки немени мындай өзүнүн көркөм чыгармасына киргизген. Ошол учурда биринчи жолу топон суу каптаганда жаныбарлар кантип аман калган, ошону бир аз өзгөртүп, бирок канчалык бир деңгээлде адам кызыгаарлык даражада көркөмдөп берген. Нух пайгамбардын кемесине неме болуп, андан кийин 2050 жылда дагы топон суу каптап, анан ошондон кийинки адам баласы кантип көбөйгөн, кандай болгон деген нерсеге Султан Раев өзүнчө баш катырып, мындайча айтканда, бул чыгарманы окуп атканда адам өзүнчө кызалат болушу мүмкүн. Себеби бул жерде экинчи жолу дүйнөнү суу каптаса эмне болот деген кызалат ой бул чыгарманы окуп бүткөндөн кийин ар бир адам оюна келип мазесин алышы мүмкүн. Бирок бул чыгарманын көркөмдүк жагы өтө көркөм сүрөттөлгөн. Чыгармада негизи кайсы бир жерге барып туруп калган кемени таап алышып, анан ошону Нух пайгамбардын кемеси экен дешет. Ошол жерден мындайча айтканда неме өнүгөт дагы. Кийинки топон суу каптаганда болгону кичинекей 2-3 адам бата турган гана арал калат дагы. Андан калганы калбай, ошондо калган адамдар гана кийинки топон суудан калган адамзаттын укум тукумун улайт деп неме. Ал эми Раевдин чыгармасындагы эң эле талаштуу жерге келе турган болсок, ал чыгармада атасы, баласы, ошолордун кызы менен баласы калып калат. Ушул жерден мындайча айтканда шиеленишкен жер келет да. Эгерде атасы менен апасы неме боло турган болсо, кызы менен баласы гана калып, ошол кийинки урпак кандай уланат, кандай болот деген түшүнүк мындайча айтканда бүдөмүк бойдон адамдын жан дүйнөсүн эзген бойдон кала берет. Окурмандык чөйрөсү мен мисалы студенттерден 18 жаштан жогорку курактарга сунуштайт элем. Мындай 18 жашка чейинки курактагыларга бир аз туура келбей турган деталдар дагы бар. Султан Раев өзүнүн чыгармачылыгында бир топ салмактуу чыгармаларды жаратты. Анын Жан жаза, Топон романы, Күн кармаган бала, Чаң жол китептери орус, украин, француз, кытай тилине которулуп жарык көргөн. Ал эми Кашар, О кыздар, Суфлер, Таянмам спектакльдери, Ханышанын көз жашы, Барсбек, Легилек, Таажы драмалары жергиликтүү жана чет элдик театрларга коюлуп, бир катар сыйлыктарга ээ болду. 2006 жылы драматургдун акыркы Герез спектакли Англияда коюлуп, BBC каналында көргөзүлүп, Европага тааныла алган.